Саламатсызбы, Садыр Нургожоевич! Түркия менен Сирияда орун алган жер титирөө бир катар өлкөлөрдү нес кылды. Кыргызстан алгачкылардан болуп жардамга кол сунду. Сурайын дегеним, бул окуя биздеги, айрыкча Ордо калаадагы көп кабаттуу курулуштардын сапаты кандай деп санаркоого себеп болду. Бул тармакта көзөмөл кандай болууда? Саламатчылык! Түрк боордошторубузга Кудай чоң сыноо берди. Жамандыктын артында бир чоң жакшылык бар экенин унутпашыбыз керек. Ошондуктан түрк боордошторду сабырдуулукка чакырам. Кудай кайтыш болуп кеткендерге бейишинен орун берсин деп тилейм. Түркия элинде оор жоготуу болду. Түркия президенти Эрдоган мырзага терең кайгыруу менен көңүл айтам. Белди бекем бууп, кайрат кылуудан башка арга жок. Түркияга барып, бетме бет жолугуп, көңүл айтып келсек, жакшы болот эле. Бирок ансыз деле кабыргасы кайышып, аза кайгысын тартып, эл гамы үчүн күнү түнү жан үрөп, чолоосу тийбей жаткан маалда жүк болуп, тоскоолдук жаратпайлы дедим. Президенттердин барганы тосуп алган тарапка да өзүнчө эле бир түйшүк болот. Эми бизде салынган көп кабаттуу үйлөргө токтоло турган болсок, биз дагы «Кудай, өзүң сакта» деп жашагандан башка аргабыз жок. Союз чачырагандан берки акыркы 32 жылда бир топ көп кабаттуу үйлөр салынды. Союз маалында көзөмөл жакшы болчу, андан бери көзөмөл начарлады. Айрыкча акыркы 10 жылда салынган көп кабаттуу үйлөрдүн кандай салынганын бир Кудай өзү билет. Эгер кулап калса, анда жашаган адамдардын убал сообу ошол үйлөрдү салган адамдардын, буга чейинки мам курулушка тиешелүү архитекторлордун абийиринде калат. 2020-жылдан берки көп кабаттуу үйлөрдү куруу боюнча иштерди иретке салып келе жатабыз. Көзөмөлдү күчөттүк. Кечээ жакында мамлекеттик курулуш мекемесин реформа кылдык. Мындан ары бир терезе болот. Архитектураны Бишкек шаарынын мэриясынын карамагына берип, Бишкектин ичиндеги курулуштарды иретке келтиргиле дедик. 2020-жылдан бери Бишкектин ичиндеги көп кабаттуу үйлөрдөн 64 батирди мэрияга алдык. Мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу кезекте турган элге 2020, 2025-жылга ипотекага беребиз. Мындан сырткары, Бишкек шаарынын ичинде бүгүнкү күндө 74 көп кабаттуу үй мыйзамсыз салынган экен. Жерлери трансформациядан өткөн эмес. 5 жылга ижарага деп алышып, көп кабаттуу үйлөрдү салып, сатып жиберишкен. Азыр эл жашап жатат. Кызыл сызыкка салынган үйлөр да бар. Андан сырткары, келишим менен мэриядан жер алып жатканда квартиралардын 10 пайызын беребиз деп жерлерди алышып, бирок бир дагы батир бербегендер бар экен. Алардын баары эми мыйзамдаштырып бергиле деп кайрылып жатышат. Макул, биз мыйзамдаштырып берели, бирок сапатын өз мойнуңарга аласыңар, абийир соту силердин мойнуңарда деп жатабыз. Сүрдүрүп салалы десек, эл жашап жатат. Элде эмне күнөө? Убагында кызылдай акчага сатып алышканда. Кыскасы, мурдагы мэрлер, мам курулуш, архитектура кызматкерлери аман эле болушсун. Өздөрү кошо коррупцияга кекиртегинен батып кетишкен экен. Эми биз алардын кирин тазалап жатабыз. Буга чейин салынып баштап, бирок анча мынча бүтпөй калган үйлөрдү гана, эгер кызыл сызыкка кирип кетпеген болсо, аягына чыгарганга уруксаат беришибиз мүмкүн. Мындан ары башаламан курулуштар болбойт жана жаңы салынып жаткан көп кабаттуу курулуштардын сапаты толук мамлекеттин көзөмөлүнө алынды. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, кечээ өлкөбүздө орун алган окуя, мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин кылмыш иштеринин кайра кароого жиберилиши жана анын дарылануу үчүн чет жакка чыгуусуна уруксаат берилишине сиздин пикирди билсек. Соттун чечимине көз карашыңыз кандай болду? Чечимине макулсузбу? Сот менен укук коргоо органдары чечтиби, демек, соттун чечимине баш ийишибиз керек. Эң негизгиси, мыйзамга баш ийип жашаганды үйрөнөлү. Былтырдагы Октябрь окуясы, мектеп салганы, чет өлкөнүн жарандарына паспорт берген кылмыш иштери боюнча сот актап жиберген. Анда деле соттун чечимине макул болушубуз керек дегенбиз. Макулбуз. Түрмөдө жыландын баласы дагы жатпасын деген сөз бар. Мен душманымдын дагы түрмөдө жатышын каалабайм. Кудай пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга «Мен дайыма кечиримдүүлөр менен сабырдуулар тараптамын» деп айткан экен. Кечиримдүү болушубуз керек. Биз Кудай жолунда болсок, баардык иштерибиз дайыма алдыга жылат. Суроолорубузга жооп бергениңиз үчүн сизге рахмат. Рахмат, ишиңерге ийгилик каалайм.